Ассалому алейкумдар, спорт сүйүүчүлөр! Мына, кечээ канар, карагыла, жап-жашыл болуп, кечээ сугардым эле го, жап-жашыл болуп, мына, рахматын айтып, «Рахмат, хозяин» деп айтып атат суу. Эми бүгүн кичине суу жөнүндө сүйлөшүүнү чечтим. Биздин Нокен районунан Жогорку Кеңештин депутаты Абдалиев Мейкимбек инибизге кайрылууну туура чечтим. Абдалиев Мейкимбек, сен өзү Масы айылында өскөнсүң, үч төрт жолу депутат болдуң, көп кыйынчылыкты башыңан өткөрдүң. Мына, биз крандан суу чыкпаса дагы, элдер кудуктан суу кылып алып, монтип бактарды кылып алганбыз. Эми мына жерлердин, бош жерлерди карасаң, канча огород, помидор эксе боло турган жер. Мына, ошого, Мейкин, эми мен сага мындай, как Кыргызстандын жараны катары эле кайрылууну чечтим. Мына, ушунун баары кудуктагы сууга болду, кудуктагы сууга. Эми мына жердин, бош жаткан жерлерди кара. Ушул жердин баарына суу болсо, картошка, пияз, капуста эгип ала турган жерлерим калды. Мына, көрдүңбү, канча чоң жер өзү. Мына, алмалар, суу эптеп сугарып, монтип алмаларды дагы эгип алдык. Мына, эми бул келечектеги балдарга, муундарга витамин да. Эми, Мейкин, сөздүн ток этер жери деген, мына, мен атайын көрсөтүп, эгер бизде кран жок дегенде 2 күндө бир чыкса, Мейкин, 2 күндө бизде бак укмуш болмок. Бизде картошка, пияз, ушулардын баарын ноокаттан алып келгенмин 500 сомдон ар бирин. Ноокаттык окуучуларым подарить эткен, чоң чоң ноокатын алма. Суу аздыгынан мындай кичине болуп калып атат. Эми мен айта турган нерсем, Мейкин, эми мен бирөөнүн атынан сүйлөй албайм да, өзүм сүйлөймүн. Сен суу, газ жөнүндө жогорку трибунада сүйлөп, аракет кыламын деп, биздин район үчүн аракет кылып атабыз. Биз, нокендиктер, сенин ар бир сөзүңдү угуп атабыз, Мейкин. Ар бир сөзүңдү угуп, ар бир сөзүңдү талдап, мына, жазсың да, баары бир патриот болуп чыгып, туура туура курч проблемаларды козгоп сүйлөп атасың. Бул жагы рахмат. Өзүбүздүн районду айтып атасың, суу маселесин айтып атасың, газ маселесин айтып атасың. Бул жактарың жакшы. Сен эми кирдиң да. Ошого, урматтуу депутатыбыз Мейкин Абдалиевич, сизге эми бир суроо. Эми жакында шайлоочулар менен жолукканы келсеңиз керек. Эми ушу суу маселесин, Масыда көп жылдык маселе бул, 30 жылдык маселе. Күнү азыркы айыл өкмөт, силерде деле эмес. Бул эми көп акча кетет экен, биз түшүндүк, силер түшүндүрдүңөр өткөндө. Ну, эл менен биргеликте, элдер космостун проблемасын чечип атат го, Марста жашайбыз деп атышат. Биз кандайдыр бир кичине эле жерге суу алып келе албай атабыз. Мына, менин краным деген, мына, мен ушул жерде 15 жылдан бери челекти коюп алып, менин Жогорку Кеңештин депутаттары барбы, менин министрлерим барбы, менин жетекчилерим барбы деп, челекти коюп алып сүйлөшөм экен. Бүгүн ушуну Фейсбукка салып атам. Эми акыры көп жыл өттү, айтууга туура келет экен. Сен кайтара сүйүнгүн, сенин шайлоочуларың ушундай проблемаларды айтып атат. Мен өзү эч качан негатив нерсе жазгым келбейт, бирок ушу крандын иштебегенине 15 жылдан ашып кетти экен. Мына, суу чыкпайт. Ушу 15 жылдын ичинде эки же үч жолу чыкты, болгондо дагы кир суу чыкты. Ошого, Мейкин, эми колуңан келишинче аракет кыл, укам. Бул жакта айыл өкмөттөр дагы аракет кылып атышат өйдөдөн суу алып келгенге. Эми мен сага айтарым. Но арадан 15-20 жыл өтсүн, укам, Нокендин районуна Жогорку Кеңештин депутаты Абдалиев Мейкимбек, ошондой эле Жалал Абад шаарынын мэрлери, мас айыл өкмөттөрү жардамы менен Нокен районуна газ жана суу маселесин чечкен катары Нокендин тарыхында калып кетти, укам. Музейге сүрөтүн илейле, биринчи суу, газ алып келген алгачкы депутат деп, укам. Мен муну тамашасы жок эле айтып атам. Ошон үчүн эми аракет кылса болот да, мейкин. Элдер Марска учуп атат го, Марска. Биз сага эми, шайлоочуларың ишенебиз. Баардык жерде эле сенин сөздөрүң талкууда угуп, кудай буюрса, мейкин, баардыгын жасап берет деген жакшы ниеттебиз, мейкин. Ушуну азыр сени уксун деп тартып атам. Чынын айтсамчы, мындай жерлерди көрсөтүп тартканым, ушу жерлердин баарына пияз, чеснок, картошка эксем болот эле. Ошон үчүн Чыңгыз Айтматовдун китеби бар, «Деңиз жээгин бойлоп жорткон ала дөбөт» деген. «Чычкан ака, суу берчи» деп суранамын. «Чычкан ака, суу берчи» деген китеби бар. Ошого саламатта бол, аркаңдагы шайлоочу 140 000 Нокен элин унутпагын. Баардыгы сени карап, сүйлөгөнүңө карап, ишенгенибиз сен эле болуп калдың. Ошон үчүн ушул теманы ойлонуп көргүн, билимиңи, илимиңи Нокен району үчүн жана Кыргызстан үчүн жумшагын, укам. Сага ийгилик каалаймын. Эгер ушулардын баары аткарылса, музейге сүрөтүң илебиз, укам, баардыгыбыз барып туруп. Алгачкы жолу Нокен районуна суу маселесин жана газ маселесин алып келген эң жаш депутатыбыз деп туруп илип коебуз, укам. Ошого татыктуу болгун. Эми үй бүлөңө ден соолук, мейкен. Ушу ачык айттым эми, мына өзүм атыман сүйлөдүм, элдин атынан сүйлөй албайм. Бош жерлерди көрдүң, мына канча жерлер бош жатат, суу жок, өзүң билесиң, сөздүн ачыгы. Келип мына Масы айылынын тургундары менен сенден сураныч, жолугушуу өткөрүп кет, биз барайлы баарыбыз, бүт баарыбыз. Сен 2-3 күн мурун айтып койсоң, мына шайлоочулар менен келип жолугуп кетем, мейкин. Анан сүйлөшөбүз спокойно, ачууланбай бири бирибиз менен, ар ким өзүбүздүн функциябызды аткаралы. Ишиңе ийгилик, мейкин, укам. Аркаңда эл турат, сенин аркаңда шайлоочуларың турат, биз турабыз. Эл үчүн кичине иштеп бер, иним, сураныч ушул эле.